саламатсыздарбы эмесе кеп программасы кечеэ күнү кечинде президенттик алдынала алынған ала алынган садыр жапара журналистермен жолуғып, өзінің президент қатыр алғачқы қадамдары туралы айтып берді жана суроолорго жооп беріп жатып өлкедегі стабилдүүлүк мен коронавирустан гемемес эмес маселе коомду коррупция екенін белгіледі. Біздің өлкөдө 30 жылда бир эле нерсе калыптанып калган ал коррупция жөн эле коррупция эмес саясий коррупция экономикалык коррупция жана кландык башкаруу мындан ары мындай акмакчылыкка жол бербейбиз демек ар бир кыргызстандык коррупция менен күрөшүүдө мага жардам беришиңиздер абзел биз мурдакы бийликтегилердин катасын кайталабайбыз бардыгы ачык болот Дағы бір чоң маселе коомдо мунаса жана ынтымак орнотуу деді жапаров анын айтымында ансыз экономикалык болу бойыд. ошол себептен ал шайлы ұчырындағы өзүнүн атаандаштарына қайрылып, аларды биргелешип піштөгі чақырды. анын эч тарынышы жоқ, шайлы шайлоо ұчырында аны негізсіз каралагандарга да ал эч кандай кек сактабайт азыр өлкө тағдыр жөнді ойлош керек президенттікке өз талапкерлігін қойған инсандарымыздың көбі, іш тажрыйбасы бар мекен үшін зор қызмат өтөсөм деген дасыққан чоң саясатчылар Біз алардың іш тажрыйбасын жарқын идеяларын өлкөбүз үчүн жумшоого тийишпиз ошондуктан атаандаштарыма кыргызстаныбыздын келечеги өлкө тагдыры үчүн жеке кызыкчылыктарыбызды сүрүп чыгарып бирге олтуруп кеңешип кеңири маектешип ынтымак менен биримдикте иш алып барганыбыз эң туура деп айтып кетер элем аны менен катар жапаров анын атына айтылган айрым сынга да жооп берди депутат кезинде жасаган иштери же чет мамлекеттин тыңчысы деген сыяктуу кинелерге ал мурда жооп берген ал тууралуу кечээ күнү суроо да болгон жок бирок коррупциянын алдын алуу агенттигинин комиссары болуп турганда эмне үчүн ал коррупция менен алгылыктуу күрөшө албагандыгы тууралуу суроо берилди Бізде эч кандай полномочия жоқ e, болчу да оперативдик кызматыбыз жоқ болчу тергөө кызматыбыз жоқ болчу жөн гана компьютерде мониторинг жасап отура турган агенттик болчу анан кантип коррупция менен күрөшөт элек ошол убакта эгерде биз өкмөттүн мүчөсү да эмес болчубуз ал убакта негизи мыйзам боюнча анан кийин баяқты нормативтик нормалар боюнча өкмөттүн мүчөлөрүнө бардық кагаздар келип турат макулдашууга а бизге келчү сандай. андай дагы бир журналист мурдагы убадасы менен аларга барып интервью берүүнү суранды жапаров аларга барарын айтты бирок анын сүйлөгөнүн жалпы сөз нугунан сууруп алып айтылгандын маанисин башка жакка буруп кеткен жакшы эмес экенине токтолгондо талаш да чыгып кетти жалпысынан болсо жапаров сөз эркиндигин сыйлай турганын жана кайсы бир журналист куугунтукталса аны коргой турганын айтты сөз эркиндигин толук мындай коргоого өзүм дагы ынтызармын сөзсіз түрде мен қорғойым. сіздерге сиздерге кандайдыр бир куугунтук болып аткан болса болушамын бірок мен көптен көп сұранамын сіздерде. ушул менің сөзім болобу же басқа саясатшының болобу үкімет мүчөлөрүнүн болобу сөздерін мындай қырқып алып анан өзүңөрдүн комментарий менен башка жака сүйрөбөй мындай эки тараптуу кылып туруп баякы мындай калыс калыс жазып Шайло технологиясы менен байланыштуу жапаров кечэ күнкү беру берүү иштерине бийлик кийлигишпегенинин жана мындан ары ар бир таза өтүн өтеріні, өтөрүн белгілеп, келечекте Қырғызстан электрондық шайлоого өте тұрғанын айтты анткени ошондо гана бийлик дагы кайсы башқа башка ички же сырткы күчтөр дагы шайлоо иштерине таасир эте албайт турганын кепилдесе болорун белгиледи кийинки 5 жылдыкта ар бир урнага чейин ушу блокчейн системасын орнотуп анан ушул баякы өнүккөн өлкөлөр сыяктуу бүгүн мисалы мигранттар добуш бере албай калды да көпчүлүгү мисалы кийинки беш жылдыкта кудай буюрса ар бир өлкөдө жүргөн жарандарыбыз мейли россияда болобу казакстанда америкада европада болобу дүйнөнүн булуң бурчунда жүргөн баягы биздин жарандарыбыз өзүнүн смартфонунан добуш бергендей системага жетебиз андайга жетип ошондойду кепилдөө үчүн саясий эрк гана керек Де ошондо саламатта